Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн Нокен району Майлуу Суу шаарынан ушул жеңил учкаяк күлүк сатууга чыкты, туугандар. Азыр ушул күлүк боюнча сиздерге ээсинен толук маалыматын алып берейин. Анан эгер биз ала албай калган маалыматтар болуп калса, ээсине чалып, ээсинен толук маалыматын аласыздар, туугандар. Анда эмесе мен акаман сиздерге маалыматын алып берейин. Ассаламу алейкум, ака, кандайсыз? Алейкум салам. Жакшы, шүгүр. Күлүктү сатууга чыгарыпсыз да, ака? Атты сатыш керек. Ака, мунун бир башынан маалыматын берели экен күлүктүн. Мага буга чейин айтты. Таластан келген экен, ака, сизге, а? Негизи түгү Таластан. Кичине алдыга бир кадам бастырып коеюнчу, ака. Негизи Таластан келген, Таласта ошо Эрлан деген дос балам бар эле. Россияда жүрүп алынган бул ат өзүчө. Ушундай жакшы ат бар. Тайында, кунанында Таласта бирди берген эмес күлүк чабыштан. Ошондой далили менен да. Ошо ким ала турган болсо, эгесинин дагы номерин беребиз, чалып, сүйлөшүп, сураштырып Таластан. Ошо беш бешке дайындап, ошо инилерибизге берсекпи деген ниет калган болчу эле. Эми тилекке каршы сатууга чыгып калыптыр, а? Сатыш керек болот. Мынакей, мен азыр атты көкүрөк башын, бир кабак кашын көрсөтөйүн дагы. Анан аттын бир жолоосун, кыскача жолоосун көрсөтөйлү, анан кийин жанагы, мынакей, аттын аркалары. Эми кичине нары бери бастырып коюң, ака. Жаныбар, мынакей. Жаныбар жерди оюп кетет го, жаныбар күлүк. Жигини жакшы нерсе экен, жаныбар. Жакшы тарбия кылып, текебалактарга чапса деле болот. Ака, бою канча чыгып калат ушулар? 62ге өлчөгөм да. 1,62ге, а? Эми андан кийин жетилди, азыр бирдемке дей албайм, бирок көзүм менен көргөн 62 болгон. Болду, эми семиргенден кийин 1-2 сантиметр кошот бирокчу. Короче, 1,62 плюс экен да, а? Жакшы. Аке, туугандар, колдон келишинче маалыматын алдык. Эми калган маалымат, эгер биз ала албай калган маалыматтар болсо, акама чалып, байланышып сүйлөшө бересиңер. Ака, баасын айтпадык окшойт, аттын баасын айтып коюң эми. Бунун 400 соодасы бар. 400 000 сом кичине түшүп бересиз, а? Так, жашы боюнча айтып өттүкпү, ака? Төрт асы. Төрт асы, э? Төрт асы болсо, так, 7 жаш болуп калат экен, а? 7 жаш, мынакей, туугандар. Ал мынакей, өзбектер алтысында ат болот дейт. Мынакей, 7 жаш экен. Кудай кааласа, акамдын номери экранда болот. Акам менен соодалашып ала бересиңер.